Урматтуу жарандар, ар кандай алдамчылардын тузагына илинүүдөн сак болуңуздар. Каржы пирамидаларына, элибизде сетевой маркетинг деген ат менен белгилүү болгон тармактык маркетингтерге катталууда, түрдүү криптовалюталарды сатып алууда жана телефон алдамчыларынан этият болууга чакырабыз. Шоу бизнес жылдыздары, блогерлер, социалдык тармактарда көп катталуучусу бар жарандар каржы пирамидаларын, тармактык маркетингтерди, дарыгер менен кеңешилбеген дары дармектерди, акча салсаң тез арада көбөйөөрүн белгилеген криптовалюталарды жарнама кылууда маанисине көңүл буруңуздар. Буга чейин сиздер жарнама кылган кээ бир тармактык маркетингтердин жетекчилери алдамчылыкка шектелип, убактылуу кармоочу жайда отургандары да бар. Канчалаган карапайым адамдар кооз сүйлөп, тез арада байып кете тургандыгын айткан жарандардын айынан материалдык чыгымдарга дуушар болуп калууда. Бул тармактарга кошулган жарандар башка адамдарды өздөрүнүн катарына тартуу үчүн колунда бар мүмкүнчүлүктөрдүн баарын колдонушат. Алар өздөрүнүн компаниясы эч качан алдабай тургандыгын, товары сапаттуу, таза, химикат кошулбагандыгын, катарга кошулса байгерчилик жашоодо жашай тургандыгын баса белгилешет. Жада калса бир тууган, куда сөөк, жоро жолдош, кесиптеш, айылдаштарды тартууга аракет кылышат. Натыйжада башкы катарда турган жарандар гана каржылык жактан бутуна туруп, арткы сапта тургандары материалдык чыгымдарга кептелишет. Ал эми телефон аркылуу сиз чоң ийгиликке жетишкениңизди же жакын тууганыңыз жаман окуяларга кабылгандыгын айткан телефон алдамчыларына ишенбей, жакыныңыздан окуянын чын бышыгын тактаңыз. Ошондуктан, урматтуу жарандар, ар бир кадамыңызды туура шилтеп, өз каражатыңызга сак болуңуз.